Арыбаңыздар, саламатсыздарбы? Мен Абдыраманов Дастан. 2018-жылы Ат Башы районунун Казыбек айылындагы Мааматбек Үсөналиев атындагы орто мектебин аяктагам. Ошол эле жылы жалпы республикалык тесттен топтогон жогорку упайларымдын негизинде Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетине кабыл алындым. Бул университет өлкөбүздөгү педагогдорду даярдоочу бирден бир көрүнүктүү, потенциалдуу, престиждүү университет болуп эсептелет. Ошол себептен мен ушул Арабаев университетин тандадым. Мен тарых адистиги боюнча окууну туура көрдүм. Тарых жана социалдык укуктук билим берүү факультетин тандап алдым. Бул факультетте биринчи курста окуп баштагандан тарта эле университеттин коомдук турмушуна, коомдук иштерине жигердүү катыша баштадым. Биринчи курсумда университетибиздеги эң белгилүү болгон Билге студенттик уюму менен биргеликте Кыргызстандын жети дубанын кыдырып, айыл аймактардагы